Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Курс валют көрөрмандары, биздин каналдын катталуучулары, кутмандуу кечиңиздер менен! Моссоветти бүгүн кечинде тартып көргөзөм деп айткам. Эртең менен Фучик шлагбаум жактан тартып көргөзүп атканда, туугандар, биз келдик, кечкисин көргөзүп беребиз. Кандай болуп жатат курс валюттар, көрөбүз, туугандар. Бирок кечээки мурда күнгө караганда жакшы экен, 1.13 тыйынга чейин чыккан, туугандар. Анда бирден лайк басып, тырс тырс лайктардан тырсылдатып коюңуздар. Кеттик, туугандар. Бул обменкада доллар 87 сом 50 тыйындан алат, еврону 100 сомдон алып атат, туугандар. Рубльди 1.146, 1.146 тыйын. 1000 рубльңуз 1146 сом, түрк лирасы 1.90, юань 12 сом 80 тыйын экен. Жетиген Экодо доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100 сом, рубль 1.147, 1000 рубльңуз 1147. Бостон акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100 сом, рубль 1.147 экен бул жерде, юань 12 сом 90. Бонус акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100 сом, рубль 1.147. Бул обменкада доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100 сом, рубль 1.14,5 тыйын, сатуу 1.15,5, тенге 0.17. Туугандар, эң төмөн БМКда экен: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100 сом, рубль 1.14 тыйын, сатуу 1.15 тыйын. Көрүңүздөр, мынакей, тенге 0.17,5 тыйын, юань 12 сом. БМК акча алмаштыруу. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз, туугандар. Жекшемби күнгө карата көрдүңүздөр, ар дайым көргөзүп берип турабыз. Тапканыңыздарга береке берсин, кандай болбосун кечиңиздер көңүлдүү улансын, туугандар. Мына Бакай банк иштейт ар дайым, жекшемби, ишемби күнгө карабайт, туугандар. Бакай банкта рубль бир аябай төмөн экен, 1.10,5 тыйын, сатуу 1.20,5 экен, туугандар. Алыстан көрүнүп атат, банктар аябай өйдө сатат экен, туугандар.